Үчүнчү микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Бизде жана эртең менен сөз болду эле. Президенттин иш башкармалыгында киши бар бекен же калбай калыптырбы? Келет бекен же келбейт бекен? Депутаттардын кабинеттерин бузуп, ачып кирип, ташып чыгып кеткен башкармалык бар дагы, кайра жооп бере турчу башкармалыкка келгенде жок болуп кетет бекен? Чакырылдыбы деги эле депутат суроо узаткан. Мунун эме башкармалыгы, башкармасынын башчысы жок экен, Кыргызстанда эмес экен. Замын айтканбыз, азыр күтүп атабыз. Биз күтөбүз. Бүгүнкү жыйыныбыз аягына чыкканча сөзсүз келишин күтөбүз. Унутулуп калбасын. Бул деген өтө чоң маселеге айланып кетиши мүмкүн. Алар дагы билип атат болуш керек эмне кылгандарын. Ошол жооп берсин келип. Биз талап кылабыз, урматтуу депутаттар колдойт болуш керек деп ойлойм. Рахмат.